Саламатсыздарбы, ардактуу коноктор, кымбаттуу мекендештерим. Быйыл Кыргызстан маанилүү окуяны өз эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгын белгилегени турат. 30 жылдык саясий тарыхыбыз ар кандай окуяларга бай болду. Бирок элибиз башкы максаттан мамлекеттүүлүктү чыңдоо мүдөөсүнөн тайбай, тынбай изденип жүрүп олтурду. Себеби элибиздин көксөгөнү стабилдүүлүк, тартип жана өнүгүү. Ушул күндөрү биз дагы бир тарыхый окуянын алдында турабыз. Жергиликтүү кеңештерге шайлоо менен чогуу жаңы конституцияны кабыл алуу боюнча референдум өтмөкчү. Айтайын дегеним, жаңы конституция эл журт күткөн туруктуулукту алып келет жана бюрократияны түп тамыры менен жок кылат деп терең ишенем. Ушул саамдарда Кыргызстандын жогорку сыйлыктарына арзыган жоон тобуңуздарды карап туруп, ата-бабадан калган бетеге кетет бел калат, бектер кетет эл калат деген акылман сөз эсиме түшүп турат. Силер ак эмгегиңер, караандай мээнетиңер менен тапкан сый ургал эртерээк эле колуңарга тийиш керек болчу. Бирок былтыркы белгилүү себептерден улам убакты сааты бүгүн чыгып отурат. Эң негизгиси элибиздин чыгаан уул кыздарынын замандын оош кыйышына карабай ата журт алдында кызмат өтөгөнү, мээнетиңердин акыбети кайтып, мекендин мактоосуна арзып, алкоосуна татып турган кубандырат. Экс-президенттин жарлыгы менен сыйлангандардын тизмесине көз чаптырсам, араңарда ар түрдүү тармактын өкүлдөрү бар экен. Саламаттык сактоонун, эл агартуунун, илим билимдин, айыл чарбасынын, спорттун мыктылары аталыптыр. Силердин эмгегиңер кандай гана заман, кандай гана бийлик болбосун, замандаштарга үлгү, келечек муун үчүн өрнөк. Маселен, 90 жаштан ашса да хирургиялык операция жасап, Гиннестин рекорддор китебине кирген, аты аңызга айланган атактуу хирург Мамбет Мамакеевди атабай кетсем болбостур. Сыйлангандардын арасында Дүйшө Кудаяров, Кемел Ашыралиев сындуу алыптар бар. Маданият менен адабият өкүлдөрүнүн сыйланып жатканынын атайы белгилейин. Бул тармактар буга чейин жетиштүү камкордукка бөлөнбөй келсе да, бая айтканымдай, элибиздин таланттуу уул кыздары кол куушуруп отурбай, улутубуздун урматы үчүн кара жанды кар чуруп, чаалыкпай мээнеттенип келишкен. Рухий дөөлөттөрдү жаратууга салымын кошуп турушкан. Замандаштарыбыз Самсак Станалиев менен Советбек Байгазиев ошол себептен Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу деген наамга татып отурушат. Албетте, баарыңардын кошкон салымыңарды бирден санап өтүүгө мүмкүн эмес. Баарыңыздар татыктуусуздар, эл журт силер менен сыймыктана бермекчи. Сыйлыгыңыздар кут болсун.